Салам, достор, сиздер менен Окутул. Биздин бүгүнкү темабыз — шилтеме ататоочтор. Буюмдарды шилтеп көрсөтүүчү сөздөрдү биз шилтеме ататооч деп атайбыз. Англисче болсо ал demonstrative pronoun болот. Бул слайдта болсо сиз бардык шилтеме ататоочторду көрүп жатасыз. Алар this, that, these жана those. Эң биринчиси this, бул. Биздин так алдыбызда турган буюмду атап көрсөтүүдө колдонобуз. Мисалы, this tree, бул дарак, же болбосо this book, бул китеп. Кийинкиси these, бул, бирок көптүк санда. Биздин жаныбызда турган бир нече буюмду атап көрсөткөндө колдонобуз. Мисалы, these trees, бул дарактар, же болбосо these cars, бул унаалар. Кийинкиси that, тигил. Бизден алыс аралыкта турган буюмду атап көрсөткөндө колдонобуз. Мисалы, that tree, тигил дарак, же болбосо that person, тигил киши. Those, тиги, бирок көптүк санда. Бизден алыс аралыкта турган бир нече буюмдарды атап көрсөткөндө колдонобуз. Мисалы, those trees, тигил дарактар, же болбосо those people, же болбосо тигил кишилер. Төртөөнү жакшылап айырмалоо үчүн бул сүрөттү карап чыгыңыз. This mountain, бул тоо, that mountain, тигил тоо. These mountains, бул тоолор, those mountains, тигил тоолор. Практика үчүн төмөнкү сүрөттөгү буюмдарды атап көрүңүз. Бул жерде кандай буюмдар бар? Окуп көрөлү. Table, стол, books, китептер, flowers, гүлдөр, green table, жашыл стол. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Кийинки сабактарда көрүшкөнчө.